Аппак сенин бетиңден, кызым, аймалап, жыптап эзилсем, кызым, Алланын берген белеги сенсиң. Аябай окшоп бейишке жыттым. Жайлоодо гүлдөй ачылган, кызым, жалтырап нурдай чачыңдан, кызым, Жараткан өзү мээримин төгүп жүрсүнчү сыйлап башыңдан, кызым. Жаралган аруу сезимден, кызым, жалжылдап жанган көзүңдөн, кызым, Жараткан мага мен бармын деди, жөнөттүк белги өзүңдөн, кызым. Көзүмө сүртсөм өңүңдү, кызым, көдөнгө нуру төгүлдү, кызым. Кудайым колдоп көтөрүп турчу, күлкүң көп чыгып көңүлдүү, кызым. Жаралган аруу сезимден, кызым, жалжылдап жанган көзүңдөн, кызым, Жараткан мага мен бармын деди, жөнөттүк белги өзүңдөн, кызым. Жаралган аруу сезимден, кызым, жалжылдап жанган көзүңдөн, кызым, Жараткан мага мен бармын деди, жөнөттүк белги өзүңдөн, кызым. Сүйсөң. Бесконечно говорю спасибо. Жить на свете стало так красиво, словно все сбылись мечты. У меня теперь есть ты. Ты моя душа, любовь и сила. Твое счастье мне всего дороже, твоя грусть меня коснется тоже. На руках тебя ношу и с ума с тобой схожу, словно становлюсь тобой моложе. Только дочери глаза так нежно смотрят на отца, и папе хочется сказать: я тебя так ждал, малышка. Дочери глаза мне подарили небеса. Порой себе не верю сам, что ты растешь так быстро слишком. Я тебя принцессой называю, от твоей улыбки словно таю. Бурул менен Элнурду бүгүн куттуктайбыз жана ошондой эле биз дагы неберелүү болдук. Амина кызыбыздын өмүрү узун болсун, ыймандуу болсун, баарыбыз сыймыктанган, кыргыз эли сыймыктанган мыкты кыздардан болсун. Ура! Келгиле, туугандар. Бүгүн аябай сонун, кубанычтуу күн болуп атат. Мынакей, кечээден бери, туулгандан бери, кызыбыз туулгандан бери. Ушу кызыбыздын өмүрү узун болсун, ден соолугу чың болсун, бактылуу болуп, эне атасы менен, тууган туушкандары менен, бир туугандары менен болсун. Артынан. Дагы уул кыздарды алып келсин, бешик бооңор бек болсун. Жакшылыкта, аманчылыкта ушинтип эле. Ушул Москванын ичинде гана ким мындай ойлогон нерселер болот экен, бияка келгенде мынакей, Кудайга шүгүр, мындай сонун ийгилик бул. Дагы ушундай жерде төрөлүп, мына бала кызыңар москвичка болду, Кудай кааласа. Ошол жакшы. Самое главное, ден соолугу болуп, өмүрү узун болуп, бактылуу кыздар болсун, багы тоодой болсун, багы аябай, багы тоодой болсун. Багынын ичинде. Сүйлөңүз. Эмне дейбиз, ушу неберем өмүрү узун болсун, келечеги кең болсун, эне атасы менен бирге болсун, дайыма ушу бизди сүйүнтүп жүргөн бактылуу кыздардан болсун. Аркасынан уул кыздар келсин дагы. Балам, келиним, бешик бооңор бек болсун силер, өмүрүңөр узун болсун ушуларды тапкан. Айтканың келсин, айтканың келсин. Чоң эне. Тарс, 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 үн чыгарып кой. Эмне сотку? Аяш бабушка салып коебу, келин кыздар. Анара, неберем кут болсун, бурдуңарга жут болсун, ошо өмүрү узун болсун, ата энесин сыйлаган, эли журтун сыйлаган, тууган уругун сыйлаган кыздардан болсун. Ошо буларды тапкан ата энеси силер бактылуу болгула, кошконуңар менен кошо карыгыла. Ошо аркасынан көптөгөн үкөлөрдү, сиңдилерди алып келсин, күтөбүз дагы. Ушу менен токтоп калбагыла, бул башталышы. Калганын дагы күтөбүз. Бизди сүйүнткөн балдардан болгула, калып кетейин дерим. Өзүм болгондо. Анар эже, куттуктайбыз небереңиз. Силерди да куттуктайм. Орусча эле айтайын, а? Сын, доча, поздравляю вас с дочкой, желаю счастья, крепкого здоровья. Ошо, эмне дейбиз, баардык айткан сөздөргө кошулабыз. Бактылуу болгула, за вас. Рахмат силерге дагы. Мен да кошулам. Ушул бүгүнкү сөздөрдүн баарын Кудай кабыл кылсын. Ушу Элнур менен Бурулду алып келген булардын ата энесине биринчи ыраазычылык. Сиздер бар, мына булар бар экен. Анан эмне дейбиз, небере ширин дейт эми, анар эже таптакыр эле болбой калат. Кудайга шүгүр, ушул күндү насип кылыптыр. Көп неберелүү болуңуз мындан кийин дагы. Ооба, эң негизги ден соолук эле болсун, анан калган нерсеси болот. Анан ата энесине молодцы, мындан дагы токтобой эле, жаш кезде дагы катарынан, ооба, төрөй бергиле. Айтканы келсин. Бергиле айтасың. Бул жерде баким баарын биздики окшош экен. Бүт эле коюп. Элнурга окшоп бытырышып алыптыр, а тартып койгон. Элнур, сразу эле кызыңа кеттиң го, а? Биринчи сага бардым го. Жок, сен мага келген жоксуң биринчи. Тартып атпайбы? Эмеге келе атканда. Только дочери глаза так нежно смотрят на отца, и папе хочется сказать: я тебя так ждал, малышка. Дочери глаза мне подарили небеса. Порой себе не верю сам. Ты выросла так быстро, слишком.